Ассаламу алейкум, туугандар! Ушул 10 кочкор сатылат. Бул жерде аралашма, Тажикстандан келгендер да бар, Кыргызстандан келгендер да бар. Кыргызстандан өзүнөн чыккандар, эми атасы дагы тажик болгондор бар. Мына кара кочкор болсо, Асад ажинин кочкору, а могу кара болсо, Баткенден келген. Бул дагы өтө жүндөрү таза, жакшынакай кочкор экен. Формасы, үрөөнгө колдонсо болот буларды. Мындай жүндөрү таза, жылтырак. Ушул кара кочкор Өсөр ажыныкы. Бизге ошондой информация келди. Бир жыл уже багып атыптыр. Мына кара кочкордун дагы формасы өтө башкача экен, жуун, куйруктары тик. Эми буларды зеркальный куйрук деп айтса дагы болот. Мындай куйруктары тик тик, жакшынакай, формасы өзүнө жарашыктуу. Мына кара кочкор дагы Тажикстандан деп айтты. Мындай жүндөрү таза, кылчык жүндүү деп айтса болот. Булардын адресин айтсак, бул кочкорлор азыр Өзгөн району, Шоро Башат айылында турат экен. Мага ушул каштановый цветтеги кочкор жакты. Формасы, куйруктары өтө сонун экен. Ушул кара кочкор Өсөр ажыныкы, наркы Абсалам деген Сарабаттыкы. Мына кара кочкор Өсөр ажындан алынган экен. Баасы болсо келишим баада, 25 миңден 30 миңге чейин деп Ильяс айтты. Ушул номерге, алдыдагы номерге чалып сүйлөшсөңөр болот. Адреси, дагы бир жолу кайталап айтсам, адреси Өзгөн району, Шоро Башат айылында. Номерге чалып кайрылсаңар болот. Рахмат.